Кыргызстандын өнүгүү доору. Кыргызстан 1950-жылдары согуштан кийинки калыбына келтирүү жылдарын басып өтүп, алгачкы өнүгүү дооруна багыт алды. Улуу атамекендик согуш Кыргызстанга адам ресурстарынан тышкары экономикалык чоң жоготууну алып келди. Бирок ошого карабастан, согуш мезгилиндеги СССРдин Европа аймагынан эвакуация болуп келген заводдор Кыргызстанда кийинки жылдардагы өнөр жай ишканаларынын пайда болушуна себепчи болду. Булардын дээрлик көбү ал кездеги Фрунзе шаарына курулду. Ушул жылдары тоо-кен өнөр жайларынын өнүгүүсү алдыга жылып, Кадамжайдагы сурма комбинаты, Айдаркендеги сымап комбинаты, Ак Түздөгү коргоошум комбинаты союздук стратегиялык өнөр жайлардын катарына кошулду. 1950-жылдардагы атомдук доордун башталышы менен уран кенин өндүрүү иштери жолго коюлуп, СССРдин аскердик өнөр жай комплексинин негизги маанилүү ишканаларына айланды. Жана булардын аркасы менен союздук маанидеги Миңкуш, Кажысай, Майлоосай, Сумсар, Шакафтар жумушчу шаарчалары пайда болду. Мына ушул жылдары Кыргызстан саясий өңүттө өз нугунда баратты. Товарищ Сталин в своей телеграмме первой Кыргызской областной партийной конференции начертал боевую программу работы нашей организации. Он писал: Каракыргызская область, упирающаяся одной частью в китайский Туркестан, другой, смотрящий через Гиндукуш на Великий Индостан, занимает особо важное положение в деле распространения идей Советов на Востоке. Задача каракыргызских работников состоит в том, чтобы вовлечь трудовые массы области в управление страной и помочь им построить хозяйство, укрепить советы, улучшить администрацию, поднять национальную культуру, сделать власть родной и близкой народу, и тем показать окружающим народам на деле превосходство советского строя над патриархально-феодальным буржуазным строем. 46-жылы Кадысайда уран кен ачылып калат. Уран 238. Кадысайдан Миңкушта. Ошол жерде Разаков күнү түнү иштейт. Себеби буну өзү Берия, кадимки КГБнын төрагасы Сталинден кийинки экинчи иштейлеген. Анан ошол жерден Берия менен таанышат. Ошол уранды алып чыгышып, ошол именно Кадысайдын уранынан Советтер Союзунун биринчи 8 бомбасы алынган. А биздин Кыргызстан тарыхында Разаковдун ошол жердеги иштери көрүнбөй калган. Себеби бул жашырын иштер эле. Муну азыр белгилүү болуп атат да. 1957 СССРде экономиканы башкарууну реформалоо аракеттери башталат. Анда ошол мезгил үчүн чоң мааниге ээ болгон сунуштарды киргизген. Башка союздук республикалар менен катар Кыргызстандын белгилүү деңгээлдеги өз алдынчалыгы бекемделип, социалдык, экономикалык жана өндүрүштүк маселелерди өз алдынча чечүү укуктары кыйла кеңейди. Завод-фабрикалар өнөр жай пландарынын көрсөткүчтөрүн өзлөрү бекитүүгө, чыгарган продукцияларын сатууга жана керектүү жабдууларды сатып алууга, реконструкциялоо, капиталдык курулуш жүргүзүүгө, эң зарыл болгон айлык акыларды аныктоого, өзлөрүнүн сыйлоо системасын түзүүгө укук алышкан. Бул иш-чаралар ошол мезгилдеги өнөр жайлардын андан аркы өнүгүшүнө шарт түздү. 1950-60 жылдары жергиликтүү айыл чарба өндүрүшүн кайра иштетүүчү өнөр жайлары мурдагыдан да кеңейип, кошумча цехтердин курулушу менен кыйла өскөн. Чүйөрөндө кант кызылчасын өндүрүү жогорку деңгээлге көтөрүлүп, Союзда биринчи орунга чыкты. Токмок, Кант, Карабалта, Новотроицк, Кайыңды шаарларында 7 ири кант заводу курулган. Бул заводдор Советтер Союзунун кант заводдорунун флагманы болуп калган. Жеңил өнөр жайлары мурдагыдан да кеңейип, кошумча цехтердин курулушу менен кыйла өскөн. Бул фабрикалардагы жумушчулар алгач дасыккан адистер аркылуу үйрөтүлүп ишке тартылып келсе, кийинки мезгилде атайын кесиптик окуу жайларынын пайда болушу менен алардан даярдалган жаш адистер толуктап турган.
Республиканын жеңил өнөр жайлары, ал мезгилдеги жаштардын өзгөчө адис катары кыз келиндердин ишке тартылышына өбөлгө болгон. Фрунзе жана Ош шаарларындагы жүндөн, пахтадан, жибектен кездеме токуучу фабрикалар өлкөнүн өнөр жайынын негизгиси болгон. Мына ушул 50-жылдарда бир жагынан алганда биздин Кыргызстандын экономикалык өнүгүшү, анын өнөр жайы, өзгөчө оор өнөр жайы алдыга көп кадамдарды жасады десек болот. Анткени 50-жылдан 55-жылга чейин 50дөн ашык ири ишкана курулуп, алардын дагы иштери кеңейтилип, 55-жылы 50-жылга салыштырганда өнөр жай өндүрүшү 3 эсе өсүш болуптур да. Демек Кыргызстан дайыма өзүнүн өнүгүп жүрүп отурган, бирок ошол эле мезгилде өлкөнүн ичинде улам жаңы ишканалар курулган сайын өлкөдө жумушчу күчү менен камсыз кылуу керек болгон. 50-жылдарда согуш мезгилинде алып келинген ишканаларда иштеген жумушчулар эвакуацияланып келген да. Алар кайра согуш аяктагандан кийин көпчүлүгү өзүнүн мекенине кайтып кеткен. Ишканалардагы баягы көчүрүлүп келген жабдыктар Кыргызстанда калган. Аны теге Совет мамлекети кайра көчүрүп кетүү бул экономикалык жактан натыйжасыз деп эсептеп, аларды Кыргызстандын территориясында калган. Мына мунун натыйжасында Кыргызстанда согушка чейин индустриясы начар болсо, биздин өлкөбүздө калып калган ишканалар өлкөнүн индустриясынын өнөр жайын өнүгүшүнө чоң салым кошуп, андан аркы Кыргызстандын өнөр жай тармактарынын өнүгүшүнө абдан чоң салым кошту. Бирок ошол өнөр жай өнүгүп аткан учурда жумуштар кетип калгандан кийин жумушчу күчүн толуктош керек болгон. Жергиликтүү кадрлардын бир жагынан билими жетишпегендиктен, экинчи жагынан даяр кадрлар жок болгондуктан курулуп жаткан ишканаларга жумушчу күчүн, өзгөчө инженердик техникалык кадрларды сырттан алып келгенге аргасыз болгон. Бирок бул сырттан алып келүү дагы ошол ишканалардагы кадрдык керектөөнү толук менен камсыз кыла албаган. Ошонун натыйжасында баягы Кыргызстандын аймагында иштеп жаткан ишканалар көбүнчө бир сменде, ашып кетсе 1,5 сменде иштегенге туура келген. 1950-жылдардагы өнөр жай жана тоо кен өндүрүшүндөгү үлүшүнө салыштырмалуу Кыргызстандын негизги экономикасы айыл чарбасына таянган агрардык республика деп таанылган. Жаңыланган реформалар айыл чарбасына, ошонун ичинен ушул жылдарга чейин туңгуюкта калып келген колхоздордун өнүгүүсүнө шарт түздү. Айыл чарбасын колдогон реформанын жыйынтыгы менен 1930-жылдардан башталган коллективдештирүүнүн туткунунда калган колхозчулардын эмгек жана социалдык укуктары аныкталды. 50-жылдардын аягында машина трактор станциялары жоюлуп, машина трактор станцияларындагы бардык техникалар колхоздорго бөлүнүп берилген. Бул колхоздордун айыл чарбасынын өнүгүшүнө оң таасирин тийгизген иш-чара болгон десек болот. Анткени колхоздор өзүнүн жерин айдаш үчүн атайын МТСка кайрылып, анан МТС атайын келип айдап берип, анан колхоздун баягы тапкан пайдасынын көп бөлүгүн алып кеткен. Ошонун натыйжасында колхоздор жарды болуп, ал эми колхозчулар болсо эмгек акы ала алышкан эмес. Бул дагы айыл чарбасынын өнүгүшүнө өз терс таасирин тийгизип турганда, техникаларды колхоздор алгандан кийин демек өз алдынча иштеткенге, анан жанагындай ашыкча чыгым кетирбей чарбачылыкты рентабелдүү жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк болду. Ошонун натыйжасында 65-жылдан баштап колхозчуларга эмгек акы төлөнө баштады, колхозчулар пенсия пособияларды ала баштады, айылдык калктын материалдык абалын жакшыртууна алып келди. Кыргызстандын айыл чарбасы 1950-60 жылдары кандайдыр бир деңгээлде алдыга жылды. Булардын далили айыл жеринде комбайн, тракторларды башкарган кесипкөй механизаторлордун саны көбөйдү. Ар бир колхоз, совхоздор милдеттүү түрдө мал чарбасын жана дыйканчылыкты көзөмөлдөгөн агроном, зоотехник, ветеринар, механизация жана мелиорация инженерлери, айыл чарба эсепчилери, экономисттери сыяктуу атайын билимдүү башкы жана орто адистер менен толукталды. Бул адистешкен кадрлар ирлештирилген колхоздорду башкарууда өз тармактарынын башында турду. Мал чарбасында биринчи орунда уяң жүндүү койлорду өстүрүү менен алардын сапатын жогорулатуу жана төлдөтүп санын көбөйтүү республиканын негизги программасына кирди. Ар бир чарбада сүт товар фермалары уюштурулуп, сүт азыктары менен камсыздоо пландары жүктөлдү.
Жылкычылык чарбасы да күч алып, ар бир областта жылкы заводдор уюштурулду. Булардан сырткары чарбаларда жылкы фермалары түзүлдү. Тоолуу райондордо топоздорду асыроо жана эт багытында пайдалануу өз натыйжаларын берди. Дыйканчылык өрөөндөрүндө мурдатан келаткан буудай жана башка дан эгиндерин өндүрүү жолго коюлду. Булардан ун жана башка дан азыктарын алуу максатында мел комбинаттар курулду. Жалпы өлкөдөгү кант шекерине болгон катуу муктаждыктар кант кызылчасынын аянттарын кеңейтүүгө алып келди. Кыргызстан Союзда 10 жылдан ашык кант кызылчасы боюнча биринчи орунду бербей келип, акырындап айдоо жерлердин деградациясына байланыштуу кыскара баштаганда Украинадан кийинки экинчи орунда турду. Жалпы СССРдеги тамекиге болгон муктаждыктан Ош областынын кээ бир райондорунда жана Талас областында тамеки эгүүнү көбөйттү. Талас областында бүткүл союздук тамеки жана махорка институтунун аймактык тажрыйба станциясы иш алып барып, бул жерде дүйнөгө таанылган Дүбек сортундагы тамеки өстүрүлө баштаган. Бул учурда республиканын түштүк райондорунун өрөөндөрүндө дээрлик бакта өстүрүүгө өттү. Бакта тапшыруу планын көбөйткөнгө байланыштуу бул ак алтын бууласын өстүрүү аба ырайынын келишпестигине карабастан Токтогул районуна жана Чүй областынын бир топ райондоруна тигиле баштады. РСФСРдин Ставрополь жана Красноярск крайындагы апийим өстүрүү плантациялары жабылгандан кийин Кыргызстан апийим өндүрүү боюнча СССРда жалгыз монополияга айланды. Кыргызстанда өндүрүлгөн апийим СССРдин жана бир катар чет өлкөлөрдүн фармацевтика өнөр жайын толук камсыздап турду. Өтө баалуу болгон бул апийим сырьёсу мамлекетке арзан баада алынып, колхозчулар жарбаган маянага эмгектеништи. Апийим жыйуу мезгилинде эмгекке болгон теңсиздиктен улам өз үлүшүн мыйзамсыз кымтып алууга аракет кылган колхозчулар бул баалуу заттын курмандыктары да болушту. Жаза катуу колдонулуп, жүздөгөн адамдар сот жообуна тартылып, узак мөөнөттөргө эркинен ажыратылышты. 50-жылдардын орто ченинде колхоздордо ирилештирүү жүргөн, баягы майда чабал колхоздор биригип, мисалы үчүн 1700 колхоз бар экен. Ошолордун баарын бириктирип, мисалы үчүн 58-жылы 704 гана колхоз калган. Бул колхоздордун саны кыскарышы колхоздорду ирилештиргенге, анын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн көбөйткөнгө, өз алдынча экономикалык саясат жүргүзгөнгө, анан ошол колхоздогу жумушчу күчүн, башкаруучуларды, мисалы үчүн зоотехниктерди, мисалы үчүн агроном, ветеринар деген сыяктуу кадрларды бир жерге топтогонго, малды натыйжалуу бакканга, көбөйткөнгө мүмкүнчүлүк болду. Ошонун натыйжасында айыл чарбасынын, мал чарбачылыктын Кыргызстанда натыйжалуулугу жогорулай баштады десек болот да, акырындап. Анан 50-жылдардын аягында, 60-жылдардын башында айыл чарба продукцияларын сатып алуу баасы көп жылдан бери төмөн болуп келген, ошонун 5 эсе 10 эсеге чейин көтөрдү. Ошонун натыйжасында айыл чарба өндүрүшү мурунга караганда бир кыйла рентабелдүү болуп, колхоздор жакшыраак өнүккөнгө мүмкүнчүлүк болуп, 60-жылдарда натыйжалуу башкарган колхоздор миллионер колхоздор болду. Кыргызстан өзүндөгү жумушчу ресурстарынын жетишпей жаткандыгына карабастан, Казакстандын жана Алтайдын дың жерлерин өздөштүрүүгө, Байкал-Амур магистралын курууга миңдеген улан кыздарын жөнөтүштү. Тоолуу Кыргызстандагы пайдаланууга мүмкүн болбой келген чөлдү жана таштактуу дың жерлерин өздөштүрүү да башталды. Мындай дың жерлер ар бир областтын, ар бир райондун жана колхоздордун аймагында орун алган. Адам колу мурда тийбеген чөлдү жана таштактуу талааларды багындыруу оңойго турган жок. Республика боюнча 1958-1985 жылдары 147 000 гектар чөлдү жана таштактуу жерлер акырындап өздөштүрүлүп, суу жеткирилди. Ал жерлер эгин жана жүзүм өскөн жашыл аймакка айланды. 1950-60 жылдары
Кыргызстандын айыл чарбасы бир жагынан техникалык жана көмөкчү каражаттар аркылуу ийгиликтерге жетсе, экинчи тарабынан жогорку жактан зордук менен киргизилген ашыкча планды аткаруу көйгөйүнөн төмөндөй баштаган. Буга кошумча Хрущевдук уран коммунизмди курууда мамлекеттик өндүрүшкө зыян алып келет деген мыйзам токтомдору менен жеке менчикти кескин кыскартуу иш-чаралары башталды. Тилекке каршы мындай акмалар ошол мезгилде жалпы элдин, өзгөчө айыл жериндегилердин жакырланышына алып келди. Учурунда терең ойлонулбай жүргүзүлгөн мындай катачылыктар кийинки бийликтин учурунда жоюлуп, айыл жериндегилерге жеке менчикке белгиленген өлчөмдө мал жандыктарын күтүүгө уруксат берилди. Тоолуу өлкө токой массивтерине да жетишерлик ээлик кылат. 1950-жылдардагы жыгач материалдарына болгон муктаждыктан улам жергиликтүү Тянь-Шань жана арча карагайларын туруктуу пайдалануу максатында аларды пландуу кыркуу башталды. Алынган жыгач материалдарынан зарыл болгон мебель буюмдарын жасоого жана үй курулуш материалдарын даярдоого жумшалды. Бул максатта алгач жыгач иштетүүчү заводдор түзүлүп, келечегинде Кыргыз мебель өндүрүштүк бирикмеси пайда болду. 1929-жылдан башталган кичи гэстердин курулушу уланып, Аламидин кичи гэстери, Пржевальск, Ош кичи гэстерине улай ар бир райондун аймагында кичи гэстердин курулушу милдеттүү болуп калды жана жарыктандыруу кыйла өстү. Бирок ушул 50-жылдары энергетика таңсыктыгы өтө көйгөйлүү боюнча калган. 1930 жылы башталган 7 жылдык билим берүү ушу 52 жылы өзүнүн этабын аяктап, анан 59 жылдан баштап 8 жылдык билим берүүгө өткөн да. Бул дагы биздеги жакшы көрүнүштөрдүн бири катары эсептесек болот. 1951 жылы мамлекеттик университет ачылат. Бул 5 факультет болуп, ушу биздеги Кыргызстандагы адистердин даярдалышына өзүнүн чоң салымын кошкон. Анан 1954 жылы ушул биздин Фрунзе шаарында политехникалык институттун ачылышы дагы бул өтө маанилүү окуя катары эсептесек болот. Бул политехникалык институт ушул университеттин эле факультетинин базасында өзүнчө институт болуп ачылат. 1954 жылы Илимдер академиясынын ачылышы дагы бул республиканын тарыхындагы өтө чоң мааниге ээ болгон окуя болуп эсептелет. Бирок чындыгында бул Илимдер академиясы жөндөн эле мындай ачыла калган эмес, ага чейин эле алсак ушул совет бийлиги орногондон кийин эле ушул Кыргызстандын аймагында илимий изилдөө иштерине көп көңүл бурулуп, мисалы алгачкы бийлик органы Ревком уюшулганда эле илимий комиссиянын түзүлүшү менен дагы мүнөздөлөт да. Ушундай илимий комиссия, анан кийин академиялык борбор болуп ачылат. Анан кийин атайын 37 жылы илимий комитет болот. 1943 жылы болсо ушул СССР Илимдер академиясынын филиалы катары ачылган. Анан 1954 жылы бизде бир топ ушундай илимий кызматкерлердин санынын көбөйүшү менен ушундай Илимдер академиясынын ачылышы билим берүү Кыргызстандагы илимдин өнүгүшүндөгү өтө чоң окуя болгон. Терс дагы көрүнүштөр болгондугун айта кетишибиз керек деп ойлойм. Мисалы 1952 жылдары Кыргызстандагы идеологиялык иштер жөнүндө өзүнчө бир пленум өткөн Кыргызстан коммунисттик партиясынын борбордук комитетинде. Ошол жерде биринчи катчыбыз Исхак Разаков өзү доклад кылып, туура эмес болуп жаткан идеологиялык иштерге аябай мындай кайрылган да. Бул пленум атайын ушу идеологиялык иштерге кайрылган пленум болгон. Ал жерде буржуазиялык улутчулдук көз караштар өкүм сүргөн деген мааниде биздин жазгыч, агартуучу акындардын чыгармачылыгына мындай тыюу салган сөздөр айтылган. Мисалы, Молдо Кылыч, Алдаш Молдо, Молдо Нияз ушулардын чыгармачылыгын мектепте окууга тыюу салуу жөнүндө айтылат да. Эми бул эмнеден башталды деген суроо туулушу мүмкүн. Бул Кыргызстан өзүндө жөндөн эле башталып калган эмес, анткени 1946 жылы Ждановдун доклады аябай мындай кеңири белгилүү да тарыхтачы. Бул Жданов ошол мезгилде Зощенко, анан кийин Анна Ахматованын чыгармачылыгын сындаган, анын чыгармаларын басып чыгарган Звезда, Ленинград деген журналдарды аябай сынга алган доклад жазган борбордук комитетте. Ал докладдын мааниси ушул
антисоветтик көз караштар өкүм сүрүп жатат, антисоветтик көз караштагы адамдар көбөйүп бара жатат деп айтылганда, анан ошонун докладынан кийин биздин Кыргызстанда дагы жанагындай саясат улантылган. Ошонун артынан 52-жылдагы пленумдан кийин ал кескин түрдө мындай сынга алынып, ушу 50-жылдардын башында Молдокуличтин чыгармачылыгын изилдеген Тазабек Саманчы, ал учурда Манас эпосундагы изилдөө аябай күч алып баштаганда, ушулардын изилдеген ири Кыргызстандын көрүнүктүү окумуштуулары Зияш Бектенов, Ташын Байжиев түрмөгө чейин камалышкан. Булар 10 жылга түрмөгө кетишкен. Бул биздин кыргыз интеллигенциясынын өтө оор трагедиялуу мезгили деп дагы айта кетсек болот да. Мына ушул мезгилде жана пленумдан кийин биздин белгилүү окумуштуу кыргыздын алгачкы мындай профессору, кызыл профессору деп айтып жүргөн Касым Тыныстановдун экинчи жолку репрессияга дуушар болушу дагы ушул жылдарга тиешелүү. Кайрадан сындалып баштайт да. Анан ушул жылдары аны кайрадан репрессияланып, башкача айтканда анын чыгармаларын мектепте окутууга тыюу салынган. Булардын кайрадан акталышы бул 80-жылдардан кийин гана ошо ишке ашты да. 1950-60 жылдардын аралыгында республиканын социалдык жана маданий акыбалында кыйла өзгөрүүлөр болду. 1958 жылы Фрунзе шаарында телемунарасы тургузулуп, шаардыктарга алгачкы телевизор көрсөтүлө баштады. Телерадио комитети түзүлүп, кыска убакыттын ичинде радио теле эфири дээрлик бүт республиканы камтыды. Орто билим берүүчү мектептердин саны көбөйүп, жаңы техникумдар, жогорку окуу жайлары ачылып, билим берүү тармагында алгылыктуу жылыштар болду. Өзгөчө медицина тармагы жалпы элдин саламаттыгын сактоого болгон иш-чараларды күчөттү. Тоо арасындагы малчыларга чейин жетүү үчүн толук жабдылган сан авиация кызматы уюштурулду. Республика боюнча жаңы ооруканалардын салынышы көбөйүп, аларда иштеген атайын билимдүү медицина кызматкерлеринин саны арбыды. Ысык көлдөгү, Ысык Атадагы, Жалал Абадтагы курортторго жаңы даарылоочу корпустар салынды. Жеткинчек балдар үчүн пионер лагерлер эшигин ачты. 1958 жылы 14 октябрда кыргыз искусствосунун жана адабиятынын Москвадагы 10 күндүк экинчи декадасы ачылды. Опера о Токпагуле Сатылганове, основоположнике киргизской литературы, встретила сердечный прием у московского зрителя. Коомго оор учурлар түшкөн кезде аялдардын мойнуна негизги жүк түшкөн. Буга мисал улуу атамекендик согуштун тылдагы жүгүн негизинен кыз келиндер аркалады. Ошол себептүү өлкөнүн башкаруу саясаты аялдардын коомдогу тең укуктуулугун сактоону ишке ашырууга бардык күчүн жумшады. Партиялык органдардын кадрлары боюнча ишинде гендер маселеси эч кандай норма койбостон эле дайыма сакталып келген. Гүлипа Кондучалова, Батыш Салиева, Сакен Бегматова, Жумагүл Нусупова, Жамал Ташыбекова жана башка ушул сыяктуу чыгаан жетекчи аялдардын ишмердиги да дал ошол жылдарга туура келет. Кадрлар мына ушинтип даярдалып өстүрүлүшкөн. 52-жылдын башында Нарынга жиберди мени. Нарынга обком комсомолдун агитация пропаганда боюнча катчысы кылып жиберди. Ошо бойдон мен ошо жерде иштеп, экинчиси болдум, анан биринчиси болдум ошол обком комсомолдун. Анан ошол жерден облус балкомго орун басары кылып көтөрүштү мени. Анан ошондон 9 торого райком партиянын биринчи секретары болуп жиберишти.
Ошол райондук комитеттин, партиялык комитеттин биринчи катчыларынан мен алгачкылардан болуп шайландым. Мага чейин болгон эмес экен. Ошол мезгилде мен Исхак Разакович менен көрүшүп калдым. Ошто пахта майрамы болуп калды. Нарын облусу менен Ош облусу социалисттик мелдешикке чыгышкан экен. Анан ошон үчүн пахта майрамына облустан өкүлдөр барышы керек экен. 15 киши бардык. Ошо делегация менен бирге обкомдун биринчи секретары Балтагулов, Төрөгелди Балтагулович, Исхак Разакович өзү башында болуп, анан узатып коюп, анан кетти. бир 1960 жылдардан Кыргызстан өнүгүүнүн жолуна түштү. Жана бул өнүгүүнүн булагын энергетика тармагынан көрдү. Борбордук Чаншан тоолорунан башталып, узундугу 800 километр келген Нарын дарыясы Кыргызстандын башкы суу артериясы. Нарын дарыясы эбегейсиз гидроресурстарга ээлик кылгандыктан бир нече гидроэлектр станциялардын курулушу пландалды. Токтогул кесинин курулушу үчүн Кууш Аскалуу каньондон орун тандалды. Бул татаал жерге биринчи куруучулар жана өткөлчүлөр келип жайгашып, плотинанын алгачкы жолдору салына баштады. Индустрияга багыт алган ири курулуштун иши тездик менен күч алды. Кубаттуулугу боюнча Орто Азия чөлкөмүндө биринчи салынып жаткан эң ири Токтогул кеси, ага улай курулган кестердин каскады жана суу ресурстары Кыргызстандын гана эмес, ал кездеги бирдиктүү электр системасына кошулган коңшу республикалардын өнүгүүсүнө да шарт түздү. Ал эми Кыргызстан үчүн чыныгы өнүгүү жолунун башаты болду. Усубалиевдин доору келди 61 жылда. Бул кишинин эң мыкты жери энергетиканы колго алган келери менен. Bir plan түзөт, 1961 жылдан көп жылга план түзүлгөндө, генеральный план. Ошол генеральный план ушунчалык негизди түзүлгөн, ошо энергетиканы өнүктүрүүчү. Ошол негизинде борбордук мамлекеттик уюмдар макул болот ушул планга. Күчтүүлүгүн карап туруп макул болот. Ошондон жанагы ат баршы, үч коргон кестери акыры Токтогул менен бүтөт. Токтогул кеси деген жанагы Египеттеги Асуандан дагы күчтүү проект. Аскага түзүлгөн энергетика. Азыр дагы бир шедевр да. Технологиянын, техниканын шедеври. Эми ушунда карабайсың, канча гектар суунун астында калды. Ошонун баары пландалган. Кайда көчүрөбүз? Ал эл кайда барып жашайт? Кайсы жайтты пайдаланат? Ошого чейин детальный планды карап отурсаң таң каласың. Грамотный да Турдакын Усубалиев абдан сабаттуу киши болгон. Өз учурундагы эң сабаттуу кишилердин бири болгон. Турдакын Усубалиев. Ошол эле экономика болуш үчүн, ошол эле өнөр жай өсүш үчүн, ошол эле айыл чарба өсүш үчүн, маданиятыбыздын башка ушул тиричиликтерибиз бар өсүш эмне керек эле? Биринчи ирет электроэнергия керек эле. Эгерде энергия болбогондо биз ошол убактарда эле кыйын акыбалга калмакпыз. Ушуга абдан чоң маани берип, ошол кишидеги жетекчилер, партияны башкарган кишилердин биринчисинин иши деп ойлойм. Эгерде ошол кишилер ошол убактарда ушул маселени туура коюшпаса Москвага, себеби бул маселе Москвада чечилген. Госпланга, өкмөткө, Москвага талап коюп, гидроэнергетиканы сала баштаганыбыз абдан чоң маселе болгонда 1975 жылы ишке берилген Токтогул. Ушу Токтогул салынгандан кийин баягы карапайым сөз менен айтканда үшкүрүп калганбыз да. Таңгөр абдан жакшы болду деп. Ушунчалык электроэнергия азыр Кыргызстанда мындай иштеп аткан чоң станциялар жок. Сүрөтүн көрүп алып эле киши таң калса болот. Ушундай жерге станция салган бул кандай болду экен? Кандай кишилер болду экен? Ушуну салган деген ойго келиши мүмкүн. Токтогул кеси чынында эле бул биздин сыймыгыбыздын сыймыгы болуп эсептелет. 1965 жылы
деңиз деңгээлинен 3200 метр бийиктикте. Кыргыз Ала тоо кыркасындагы төө ашууда узундугу 2,5 чакырым келген туннелдин салынышы менен аралыгы 600 чакырым келген Фрунзе-Ош магистралдык жол ачылды. Республикадагы машина куруу комплекси өнүгүү жылдарынын сыймыгы болгон. Булардын эң ириси 24 000 киши иштеген Ленин заводу болду. Заводдо убагында жашыруун эсептелген аскер өнөр-жай комплексине караган эң чоң цехтер салынып, аларда атуучу автомат патрондору үзгүлтүксүз чыгарылган. Андан тышкары токардык, фрезердик жана башка темир кесүүчү оор станоктордун бир нече маркасы жасалып, Союздун бардык региондоруна жөнөтүлүп турган. Кыргыз автомаш заводу ал кездеги Союздагы эң мыкты делген газ самосвал үлгүсүндөгү автомашиналардын жылына 30 000 даанасын, КАМАЗдарга ылайыкташкан чиркегичтердин 15 000-ин жана автомобиль радиаторлорунун 1 миллион даанасын чыгарган. Айыл чарба машиналарын жасоочу заводдо чөп пресстөөчү машиналарды чыгарууну жылына 40 000-ге чейин жеткиришкен жана дүйнөнүн 36 мамлекетине экспортталып турган. Электрондук эсептөөчү машиналарды, контролдук өлчөгүч приборлорун жасоочу жана физикалык приборлорду жасоочу заводдору аскердик жана стратегиялык тармактагы продукцияларды, алардын ичинен эң белгилүүсү согуштук деңиз торпедаларын чыгаруу менен тынымсыз иштеп турган. Фрунзедеги космосту изилдөө институтунун Атайын заводунда космостук корабльдердин ички корпустары жана луноходдун жабдыктары жасалды. Фрунзе шаарында чыгыш өнөр-жай зонасы пайда болуп, бул аймакка ал кездеги жаңыдан ишке кирген заводдор топтолгон. Оштогу насос заводу, Токмоктогу Фрунзедеги айнек заводу, Майлысайдагы электролампалар заводу сыяктуу 30дан ашык завод Союздук министерствага караган менен жергиликтүү адистердин башкаруусунда болгон. Жаңы куруп аткан ишканаларга жаңы жабдыктарды алып келип, жаңы жумушчу күчтөрүн даярдапганга максат койду. Мына ошонун натыйжасында Кыргызстандын аймагында атайын окуу жайлар, мисалы үчүн профтех училищалар ачылды. Жергиликтүү ошол курулуп аткан ишканалар үчүн жумушчу күчтөрүн даярданганга мүмкүн болду. Фрунзе политехникалык институту пайда болду. Бул ушул жанагы Кыргызстандагы курулуп аткан ишканаларга энергетика тармагында, оор өнөр жай тармагында, машина куруу тармагында ишканаларга инженердик техникалык кадрларды даярдоо максатын көздөгөн. 60-жылдан 85-жылга чейинки мезгилди ала турган болсок, Кыргызстандын экономикасы өзгөчө өнөр жайы гүлдөп өнүккөн мезгил деп айтсак болот. Анткени ушул мезгилде Кыргызстандагы биз сыймыктанып келген көп ишканалардын курулгандыгын билебиз да. Мисалы үчүн ошол эле мурунку мезгилдеги советтик атамекен согуштан калган ишканалардын баасасы кеңейип отуруп, Фрунзе атындагы айыл чарба машиналарын куруу заводу пайда болду. Ленин атындагы завод пайда болду. Ошондой эле ишканалардын баасасында Кыргыз автомаш, автосборочный ишканалар пайда болду. Физикалык приборлорду чыгара турган завод пайда болду. Кыргызстандын сурмасы дүйнөдө эталон болуп таанылды. Космостук изилдөөлөр институту пайда болуп, космосту изилдеген алгачкы луноход машина дагы биздин Кыргызстан аймагында жасалгандыгын, демек 60-70 жылдардагы республиканын экономикалык ийгиликтерине кошсок болот. Республиканын жергиликтүү сырьёсу жеңил өнөр жайынын өнүгүшүнө шарт түздү. Фрунзе шаарындагы 2 ири тери заводунда кеңири рынокты алган галантереялык буюмдардын 74 түрүн жасап баштады. Токмок, Фрунзе шаарларында жүндөн жип ийрүүчү жана кездеме токуучу комбинаттары жаңы технологиялар менен реконструкцияланып, жаңы цехтер менен толукталып, дээрлик кайрадан курулду. Ош шаарында пахтадан кездеме токуучу Орто Азиядагы эң ири комбинат курулуп, ири ишканада 15 000 иш орду болгондуктан, жумушчулардын жетишсиздигинен коңшу Өзбекстандан кошумча улан, кыз-келиндер ишке тартылган. Легендарлуу Ош жибек комбинатынын чыгарган продукциялары жогору бааланды. Сапаты жана түрлөрүнүн жетишкендиктери боюнча
Бүткүл Союздук көргөзмөнүн 2 жолку алтын медалына ээ болду. Жеңил өнөр жай 1960 жылдан 85 жылдарга чейин тез өнүгүп, өзгөчө кийим тигүүчү фабрикалардын иши алгалады. Борбордогу Чолпон фабрикасынын чыгарган бут кийимдери Бүткүл Союздук стандартизациясынын сыноосунда жогорку категориядагы сапат белгисине ээ болду. Ал кездеги табигый таза сырьёолордон даярдалган кийимдер текстил өнөр жайынын ийгилиги болуп келген. Ошол жылдары кийим тигүү фабрикалары кулаш жайып, орто жана кичи шаарларга чейин салынып иштей баштаган. Жалпы өнөр жай өндүрүшүнүн күч алган мезгилинде завод фабрикалардын дээрлик көпчүлүгү 2-3 сменада иштеп турган. Кочкор Ата Кыргыз нефть башкармасынын иштери менен ушул мезгилдерде жаңы нефть булуңдары ачылып, фонтан болуп атырылган учурларда нефть өндүрүү 500 000 тоннага жеткен учурлар болду. Жана көп жылдар бою жылына 300 000 тонна көрсөткүчтү кармап келди. Газ өндүрүү жылына 0,5 миллиард кубка жетти. Таштарды иштетүү өндүрүшү эң жакшы жыйынтыгын берген. Италиядан алынып келинген таш кесүүчү жана жылмалоочу станоктор тоолуу өлкөнүн бардык аймактарындагы гендерден жеткирилген мрамор, гранит түрүндөгү таштарды кесип, жылмалап, ар кандай формада даярдап, курулуш иштерине пайдаланып турган. Бул заводдон даярдалып чыккан мраморлар, гранит таштары шаарлардын көркүн ачты. Өзгөчө Борбор шаардагы жаңы курулуштардын жасалгаланышынын негизгиси болуп калды. Тоолуу Кыргызстандын жаратылыш суу ресурстары жетиштүү болгон. Ошондой болсо да, өрөөндүү аймактарындагы суу жетишсиздиги жана ошондой эле коңшу республикалардын айыл чарбасын суу менен камсыздоо максатында бир нече ири суу сактагычтар курулган. Негизинен Кыргызстандагы суу сактагычтардын көпчүлүгү бүгүнкү күнгө чейин коңшу республикалардын суу ирригациясына кызмат кылат. Республикада өнөр жайдын жана айыл чарбасынын өнүгүшү менен катар шаарлар, айыл кыштактарда өнүгүп жакшыра баштады. Начар жана жараксыз үйлөрдүн үлүшү азайды. Мындай иштер өзгөчө Фрунзе жана Ош шаарларында болду. Калкты бекер турак жай менен камсыздоо кыйла өстү. Мындай процесстер республиканын түштүгүндө да интенсивдүү жүрдү. Эми электр станциялары электр энергиянын өнүгүшүнө мүмкүнчүлүк берди. Электр энергиянын өндүрүшү өнөр жайынын өнүгүшүнө мүмкүнчүлүк берди. Анан ошол эле электр энергиянын көбүрөөк өндүрүлүшү айыл чарбасын электрлештирүүгө, баардык кашарларга чейин электрлер жеткиргенге, демек малчылар мурункудай караңгы сарайларда эмес, жарык кашарларда жашаганга, ошол эле малчылар мурункудай начар үйлөрдө эмес, алар үчүн баардык шарттар түзүлгөн, атайын талаптарына ылайык келген үйлөрдү салганга мүмкүнчүлүк болду. Мунун баардыгы ошол 60-80 жылдардын ичинде жетишилди. Түштүктүн райондорунда пахтачылык өндүрүшү болду. Ошол 80 жылдарда 220 000 тоннага чейин жеткен пахта өндүрүшү көбөйдү. Жибек өндүрүшү болду. Бул жөн эле пахтаны, жибекти өндүрүп койбостон ошолорду иштете турган ишканалар пайда болду. Буга чейин Кыргызстан сырьёну өндүрүп, бирок андан эчтеке даярдабай, анан башка республикаларга жөнөтүп турган. Ал эми 60-80 жылдарда ошол өндүргөн продукциянын бир бөлүгүн Кыргызстандын ичинде өндүргөнгө мүмкүнчүлүк болду. Ал улам кийинки жылдарда 60-80 жылдарда улам кеңейип, Кыргызстан аймагында эле көптөгөн фабрикалар пайда болгон. Ошентип Кыргызстан индустриалдык агрардык мамлекетке айланып, элдин турмуш тиричилиги жакшырды. Кыргызстандын өнүгүү мезгилинде эл чарбасынын бардык тармагында өндүрүштүн алдыңкы инсандары болгон. Ушундай инсандардын бири Рахматалы Сартбаев, Жумгал районундагы Чаек колхозунун башкы чабаны. Рахматалы Сартбаевга 1957 жылы 23 жашында СССР Жогорку Советинин президиумунун указы менен мал чарбасындагы көрүнүктүү ийгиликтери үчүн социалисттик эмгектин баатыры деген ардактуу наамы ыйгарылган. Ал 24 жашынан эле СССР Жогорку Советинин 2 жолку чакырылышынын депутаты болду.
ошол мезгилдеги жаш кинорежиссер Болот Шамшиев бул уникалдуу каарман тууралуу Чабан деген мыкты документалдуу фильмди жараткан. Республиканын жетекчиси, комиссиянын төрагасы Турдакун Усбалиев жана жооптуу жардамчысы Апас Жумагулов башында турган эң ири мамлекеттик долбоордун Ысыкөл чүй аймактык өндүрүштүк комплекси боюнча мүдөө максаттары таң калтырат. Долбоор Кыргызстандын аймагында жаралып жана 192 чакырым аралыкты басып өтүп, Кытайга кирип кеткен Сарыжас дарыясынын суусунун бир бөлүгүн бурууга негизделген. Долбоордун негизги максаты деңиз деңгээлинен 3300 метр бийиктиктен агып түшкөн дарыянын жарымына жакынын буруу болгон. Муну менен Ысыкөлдүн түндүгү аркылуу узундугу 235 чакырым келген ири каналды куруп, Ысыкөл жана Чүй өрөөнүнүн 200 000 гектар кайрак жерин өздөштүрүү жана кубаттуулугу жылына 5 миллиард киловатт болгон 4 ГЭСтен сырткары эң башкысы Ысыкөлдүн тартылып кеткен деңгээлин толуктоо болгон. Бул маселени чечүүгө СССР Илимдер Академиясы дагы кошулуп, президенти академик Александров башында турду. Окумуштуулардын эксперттик корутундуларынан кийин кабыл алынсын деген чечим чыкты. Союздук өкмөттүн тапшырмасы менен Госплан бул комплексти союздук социалдык экономикалык өнүктүрүүнүн негизги багыттарынын долбооруна киргизип, 1981-85 жылдарга карата 5 жылдык пландын долбоорунда караштырылды. Андан тышкары СССРдин түстүү металлдар министрлиги жылына 3000 тонна калай жана вольфрам өндүрүүчү комбинаттын курулушун баштады. Эңилчекке чейин заманбап 132 чакырым жол салынды. 168 чакырым 110 киловатт электр өткөрүүчү линия, 5 кабаттуу 3 жатакана жана турак үйлөр курула башталган эле. Тилекке каршы Советтер Союзу кулагандан кийин Ысыкөл Чүй аймактык өндүрүштүк комплекси анын ичинде Сарыжас суусунун ресурстарын пайдалануу боюнча бардык иштер токтоду. Апас Жумагулов Ысыкөл Чүй аймактык өндүрүштүк комплексин азыркы убакытта толугу менен болбосо да, улантып кетүүгө мүмкүнчүлүктөр бар экенин эскертип, катуу киришсе ишке ашып кетерине ишенет. 1977 жылдары СССРда электроника өнөр жайына керектелүүчү жарым өткөргүч материалына болгон муктаждыктан улам мамлекеттик пландоо комитети 1600 тонналык заводду курууну чечет. Тендер жарыяланып, республикалар сунуштарын оозунуп бере баштайт. Бул ири долбоорго болгон таймашта Кыргызстан кандай да болсо тендерди утуп алуу жолдорун издейт. Комиссиянын жетекчилерин, проекттин авторлорун Таш көмүр шаарына алып барышат. Ал жердеги заводко жетишээрлик энергия бере алган Шамалды Сай ГЭСин, темир жолду, таза суусун жана башка шарттарын көрсөтүшөт. Талыкпай чуркаган аракеттердин жыйынтыгы менен Кыргызстан союздук маанидеги бул ири долбоорду жеңип алат. 1980 жылы каражат бөлүнүп, экспортко багыт алган жарым өткөргүч материалдар заводунун курулушу башталат. Аны менен катар 25 000 чарчы метр үйлөр, кесиптик окуу жайы, жатаканалар салынат. 1987 жылдын аягында таза кварцовый тигел берүүчү цех ишке берилди. Жана 1991 жылга чейин жылына 215 000 тигел өндүрүлүп, Россия, Украинага сатыла баштаган. 70-80 жылдары биз ошол мезгилде негизинен ушу Кыргызстандагы билим берүү тармагынын, же болбосо илимдин, маданияттын бир өнүккөн бир эң бир жакшы мезгили деп баа берсек болот да. Ушундай биринен сала бири жогорку окуу жайлары ачылып, анан жалпы Кыргызстанда 26 мындай
техникумдар ачылган. Бул техникалык окуу жайлар негизинен ушул өнөр жай ишканаларына иштөөчү адистерди даярдоого багытталган болчу. Алардын ичинде педагогикалык да окуу жайлар болгон, 4 педагогикалык окуу жайлар ачылган. Адистердин даярдалгандыгынын аркасында бүт жерлерде мектептерди куруу дагы өзгөчө күч алганда. Мисалы ушул 70-жылдары бир 500дөн ашык мектептин ачылгандыгы айтылат. Биздин республиканын керек жарак коому 70% элин тейлеген система эле да. Анткени айыл чарбасында иштегендердин бардыгы потребсоюз тейлечү. Тейлегенде дагы малчыларды кандай тейлечү эле, алыскы кыштоо жайлоодогу малчыларды атайын кыдырып, автолавка дегендер жүрчү эле. Чет өлкөдөн келген, Япониядан келген товарларды ушунун бардыгы чайды баш кылып, жоолукту баш кылып, малчыларга жеткирген потребсоюздун системасы болчу. Потребсоюз ар бир селодо, ар бир эл жашаган пункттун бардыгында точкалары бар эле. СССРде 1980-жылдары шаарларда азык-түлүк продуктуларына жетишсиздик башталат. Кремлдеги жогорку бийлик бул кризиске чара көрүү маселесин көтөрүп, мамлекеттик азык-түлүк программасын кабыл алат. Программада СССРдин аймагындагы шаарларда кооперация жолу менен элди азык-түлүк продуктулары менен камсыздоо мыйзамдары кабыл алынат. Бул мыйзамга таянган республиканын бийлиги мурда жол берилбей келген ири базарларды куруу ишин баштады. Базарларды кура баштады. Ош базарын, Аламидин, Ортосай, Турдакын Усуалиевич бунун инициатору өзү болчу. Аманов болсо биринчи орун басары болчу. Экөө ушу суббота воскресенье сайын мен билгенден, мен түшүнгөндөн эртең менен таң эртең менен 6-ларда 7-лерде чыгып алып, 8-де ошол жерде башталган иштерди текшерип, анан кайра келип, эмне жардам керек болсо уюштуруп, анан бүткөндөн кийин ашылганда да торжественный, салтанаттуу түрдө ачып, анан эмне деген базарлар эле биздин кыргыздын ата бабасы көрбөгөн, даже шаарлыктар деле көргөн эмес эле. Кыргыз СССРинде 1960-1985 жылдар өнөр жай менен айыл чарбасынын дүркүрөп өнүккөн доору болду. Буга чейин эл чарбасында алдыда болуп келген айыл чарбасы 1980 жылдары өнөр жайдын алдыга чыгуусуна жол берди. Ошонун жыйынтыгы менен Кыргыз СССР индустриалдык агрардык өнүккөн республикага айланды. Бирок агрардык сектор дүйнөлүк стандартка жооп берген уяң жүндүү койлордун өндүрүшүнүн эсебинен эл чарбасында дагы эле негизги ордун сактап турган. Уяң жүндүү койлор өз баасын жоготпой келгендиктен санын жана сапатын жогорулатууга болгон аракеттер тынымсыз жүргүзүлүп, мамлекеттин негизги көзөмөлүндө болду. Жүндүн сапатына болгон мамиле илимий жол менен жасалып, асыл тукум койлордун илимий тажрыйба станциялары ачылды. Академик Михаил Лущихин өзүнүн шакирттери менен уяң жүндүү асыл тукум койлордун бир нече түрүн илимий генетикалык жол менен чыгарды. Атактуу Меринос сортундагы кыргыз уяң жүндүү, Тяньшан, жарым уяң жүндүү асыл тукум койлору анын айкын далили. 1980 жылдары республикада уяң жүндүү койлордун саны 13 миллионго жеткен. Бир 1976 жылы Кыргызстандын жетекчилиги Россиянын кара топурактуу эмес аймагын өздөштүрүүдөгү программага шефтик жардам көрсөтүүгө чечим кабыл алат. Ярославль областындагы Кыргызстан совхозун курууга жыл сайын 500 адамдан турган студенттик отряд бир нече жыл эмгектенди. Бүгүнкү күндө заңгыраган үйлөр, мектеп, бала бакча, клуб жана башка бардык шарты менен мыкты салынган 3000 киши жашаган поселок Кыргызстан айыл чарба муниципалдык ишканасы деп аталат. Борбордук комитет өкмөт Кыргызстанда кен казуу өнөр жайларынын башында турду. Республикада алтын казуу өнөр жайынын туңгучу болгон
макмал алтын комбинатын ишке киргизүү боюнча жумуштарды жетектеди. СССРдин өкмөтү Кыргызстандагы алтын кендерин толуктап чалгындоо жөнүндө маселени бир нече жолу көтөрүп, Кумтөр, Талдыбулак, Солжээк, Чаткал аймагындагы жана жер үй кендерин издөө, чалгындоо жумуштарын жыйынтыктады. СССРдин запастар боюнча мамлекеттик комитети Кумтөр кенин 613 тонна алтын запасы менен бекитти. Тоо кен байлыгын алалы. Мына ушуну пландаштырылган. Мына ошол убакта жакын аранын ичинде Макмал деген жерде Нарын облусунда 6,5 жылдын ичинде салынып, 85-жылы эксплуатацияга берилет ушуста. Биринчи Кыргызстандын алтын кен чыгарган комбинаты. Ошол комбинат чыккандан баштап Кыргызстан өзүнүн алтын чыгарган мекемеси бар экен деген сөзгө татыктуу болгонбуз. Дагы бир маселе жөнүндө айткым келет, алтын жөнүндө. Иштеп турсам, геологиянын чоңу Эгембердиев Самылбек деген киши келип жакын отургандан сүйлөшөйүн деп келдим дейт. Эмне десем, алтын таптык. Кайерден? Кумтөрдөн. Былтыр прогноз болду эле. Быйыл экспедиция жибердик эле. Ошол жерге барышып, абдан жакшы материалдар алып келишти. Ошол жерде Кудай буйрса, эң бир чоң кен чыккан жер ачылган турат. Деп ошону шыбырап айтты. Ал убакта алтын деген сөз секретный болсо да, муну мындай кылалы. Экөөбүз азыр Турдакун Сыбайловичке баралы. Ошол кишиге өзүңүз айтып бериңиз. Звонить этсем өзүндө экен, кабыл алды киши. Анан ошондо Кумторду биринчилерден болуп ошол кишиге айтып бергенбиз. Мына ошол жерден Турдакун Сыбайловичке айтып бергенде ошол жерден эртең кат кетсин деп сөз болду. Эртеси күнү Москвага шифровка кетти. А киши өзүнүн каналы менен, биз болсо Самбек Абазов менен Министерство геологияга секретный почталар менен кат жазып жардам сурадык. Баланча техника керек экен, баланча каражат керек экен. Шыгылып биздин ошол убакта болуп аткан каражатыбыз бул баягы такыр жетишпейт. Ал жерге ушундай деп абдан чоң кат жазып, ошондо Кумтөрдүн башы ошондон башталган. Запасы такталып, ошо запасы такталып атканда ошол абдан жооптуу иш да. Бул Москвага барып, ошол убактарда Москвада ГКЗ СССР деген болгон. Ошол жерге барып такташыбыз керек эле. А жерде академиктер, докторлор баары карашат. Материалдарын көрүшөт, туурабы, туура эмеспи. Ошо айтып аткан цифра, ошолда 613 тонна менен барганбыз. Чынында эле абдан бийик деңгээлде кабыл алынды. Ошону менен биздин Кумтөр пайда болду. Ошону менен анан кийин башка тагдырын өзүңөр билесиңер. Мына ошол убактагы окуя ушундай болгон. Кумтөрдөн башка дагы көп комбинаттарыбыз болгон. Ошол убакта Кыргызстанда Майлы сууда урановый комбинат иштечү. Эң бир чоң комбинаттын Союзда 3-2 комбинаттардын бири болгон. Кара-Балта комбинаты ошол убакта салынып, 55-жылы ишке берилген. Уран чыгарган комбинаттын биринин бири болгон. Ошондо Кажырсайдан, Минкуштан урдаларды алып келип, концентратын Кара-Балтага алып келип, Кара-Балтадан уран чыгарчубуз. 1985-90 жылдарда Кыргызстандын бир дагы территориясында китепканасы анан клубу болбогон айыл болбосо керек да. Анткени ошол канча айыл болсо, ошончо айылга клубду куруу, мектепти куруу, ошол менен чыкка саламаттыкты сактоо мекемелерин куруу бул сөзсүз биринчи маселе болгон. Кыргызстандын негизги өнүгүүсүндө суу маселеси дагы абдан маанилүү маселе болгон. 1961 жылдардан баштап көзөмөлгө алына баштаган. Суу насос станциясы деген ар бир айылга курулган. Көчөнү бойлоткон колонкалар курулган. Ошолордон таза сууларды ичкен адамдар. Алыскы айыл болгон территорияларга дагы, чабандардын жашоосуна ыңгайлуу болгон территорияларга дагы ошол суу станцияларын куруп бергенге аракет кылынган. Кыргызстандын өнүгүү доору билим берүүнүн, илимдин, маданияттын, адабият жана искусствонун өнүккөн мезгили болду. Бул тармактар мамлекеттин толук камкордугунда болгон. Бийлик менен чыгармачыл интеллигенциянын ортосунда өз ара мамилеси түзүлгөн. Ошону менен катар
ал учурдагы чыгармачыл интеллигенция жалпы коомго кызмат өтөөгө милдеттүү болчу. Анын натыйжасында Чыңгыз Айтматов пайда болду. Кино жаатынан секирик жасаган атактуу кыргыз керемети мына ушинтип жаралды. Ушул жылдар ошол мезгилдеги кыргыз эстеринин гүлдөгөн доору болду. Башкача айтканда, эң кубаттуу гидроэлектр станциялар биринин артынан бири ишке берилип, республикада электрлештирүү толук жыйынтыгын берди. Өнөр жайлардын бардык тармагы жыл санап өсүп, машина куруу, электрондук эсептөө жана приборлорду жасоо заводдору күркүрөп иштеп, жеңил өнөр жайларынын бардык тармагы кулачын жайды. Кен байлыктардын бир нече түрлөрү казып алынып, аларды толук иштетүү жолуна коюлду. Шаарларда, областтын, райондун борборлорунда жана айыл жерлеринде курулуштар кулачын жайды. Жалпы калкты турак жай менен камсыздоо алда канча эселеп илгериледи. Социалдык багыттагы объектилердин салынышы күч алып, жаңы ооруканалардын, курорт, санаторийлердин, мектептердин, маданий жана спорт сарайлардын, ошону менен катар административдик мекемелердин салынышы милдеттүү нерсе болуп калды. Область, район, шаар аралык автомобиль жолдору тынымсыз эксплуатацияланып турду. Ал эми транспорт тармагына темир жол магистралы да чоң салым кошуп жатты. Көгүлтүр ысык көлдө жаңы кемелер, жүк ташуучу баржалар менен толукталган суу транспорты жанданды. Областтын борборлорунда, кээ бир райондордо жана шаарларда аба каттамындагы аэропорттор салынып, тынымсыз иштеп турган. Борбордо ал мезгилдерде саатына 1700 кишини тейлеген эң ири Манас аэропорту салынып ишке берилди. 1971 жылы СССР Министрлер Советинин чечими менен Ысык көлгө Крым жана Кавказ курорттору менен катарлаш бүткүл союздук саламаттыкты сактоочу аймагы деген статус берилди. Ушул мезгилдерден курорт санаторийлердин жана эс алуу жайларынын курулушу күч алды. Өзгөчө республиканын жүзү болгон Борбор шаар, ал кездеги Фрунзе шаары ушул жылдары жаңы курулуштар менен кеңейип, ал эми борбордук бөлүгү дээрлик кайрадан курулду. Император Октавиан Августун Рим шаары сыяктуу мрамор кийинген Фрунзе шаары чындыгында эле таза, бакшактуу, жанга жагымдуу борбор шаар болчу. Анда интеллигенттик жан дүйнөнүн, прогрессчил ой жүгүртүүнүн, оптимизмдин маанайы сезилип турар эле. Фрунзе шаары өзүнчө эле бир доор. Ошол кезде анда жашагандардын көбү ал жөнүндө сагыныч менен эскеришет. Жаш күнүмдө келсем анча баалабай, кечир мени толуп өлгөн турагым. Мен элүүдөн ашсам да жаш баладай, бет алдыңдан кыят албай турамын. Сени бар деп, сени медер тутамын. Бактылуусуң, гүлдөп өстүң бүгүн сен. Сен чоң чынар, а мен сенин бутагың. İçer suum, göre turgan günüm sen.